بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Баягы эле сабагыбыздын уландысы. Аллах Таала өз мээримин төккөн. Периштелер алкап, ал үчүн истигфар айтып, дуба кылган сегиз инсан же болбосо сегиз орун. Ошонун бүгүн жетинчи, анан сегизинчиси экен. Бүгүнкү жетинчиси: инде наумик ала тахара. Күндүз уктайсызбы, түнү уктайсызбы, даарат менен уктасаңыз, сөзсүз түрдө периштенин дубасына арзыйсыз. Уйкуңуз дагы Аллах Тааланын алдында ибадат болуп эсептелет. Туруп, мен ибадат кылдым десеңиз, жаңылышпайсыз да. Хадис бар. Ким даарат менен уктаса, анын уктап жаткандагы мурдуна, өпкөсүнө алган, чыгарган, киргизген деминин баардыгы тасбих, ал эми уйкусу ибадат болуп эсептелет. 8 саат бир жерде отуруп, Куран оку же бирөөнүн сөзүн ук же таравих оку десе, кыйла нар берип алабыз го, 8 саатпы деп. Өткөндө биз таравихти 1 саат, 1,5 саатта аябай оор көрүп аттык эле. А биз 8 саат уктайбыз да. Ушу 8 сааттык ибадат. Анан дагы даарат менен уктагандыгыбыз үчүн уктап атсак дагы периште дуба кылып турат. Кантип? Ибн Умар, Абдулла ибн Умар деген сөз бул. Хазрат Умардын уулу Абдулла риваят кылып атат. Анна Расулаллах саллаллаху алейхи вассалам кал, пайгамбарыбыз мындай деди: Мен бата тахиран бата фи шиарихи малик فلا يستيقظ إلا قال الملك: اللهم اغفر لعبدك فلان فإنه بات طاهرا. صدق رسول الله. Ким даарат менен төшөккө келип жатса, мейли күндүзү, мейли түнү, бир орунга даарат менен, даарат алган таза абалда келип жатса, анын ар бир түгүндө периште болот. Уйкусунан ал ойгонору менен периштелер жана периште: Аллахым, баланчы бендең, уктап ойгонгон, даарат менен уктап ойгонгон баланчы бендеңдин игфир, күнөөсүн кечиргин, анткени бул даарат менен жастыкка баш коюп уктаган деп. Субханалла, оңой эле, эч кандай көп түйшүк кетпейт. Даарат алат экенсиз, келет экен, жатат экенсиз, турарыңыз менен периште сизге дуба кылып аткан болот. Мындан өткөн жакшы ибадат барбы? Мындан өткөн жакшы дуба барбы? Жаныңызга эң жакын досуңуз менен жубайыңызды дем салганча отуруп, ойгонгонго чейин, ойгонуп атканда дуба кылып тур десеңиз деле, дуба кыла албай калат. Ал дагы ысык жан, уктап калышы мүмкүн. Бирок периште андай болбойт, көз жазымда калтырбайт. Сегизинчиси: кайсыл эле орозо тутуу болбосун, сухурга турган учурда, айрыкча ыйык Рамазан айдын орозосунун сухуруна турганда же болбосо мына бүгүн кээ биркилер орозо тутуп атат же болбосо жакын арада Арафа күнү орозо тутабыз, 2 жылдык күнөөгө кафарат болгон бир күндүк орозону тутабыз. Ушул ар кандай нафил орозо болсун, фард орозо болсун, сухуруна турган учурда Аллахтын мээримине бөлөнүп, периштелердин дубасына арзыйбыз. Бул хадисти дагы Абдуллах ибн Умар риwаят кылат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: Инналлаха таала ва малаикатаху юсаллуна алал мутасаххирин. Пайгамбарыбыз айтты: Аллах өзү, Аллах өзү сухур кылган бенделерине мээримин төксө, периштелер Аллахтын мээримин кубаттап, ошол бендеге Аллахтан кечирим сурап, дуба кылып турушат деп атат. Жөн эле сухурга турдуңуз да, оозданып, эртеңки орозого. Кубат алайын деген максатта тамактануу үчүн турдуңуз. Ушул турушуңуз өзү жана отуруп чай ичишиңиздин өзү, мисалы, кээ биркилер көзү ачылып ачылбай эптеп эле ошо чайнайт, жутат, болду, бүттү. Ушул абалда болсо дагы Аллахтын мээримине чөмүлөт, периштелердин дубасына арзыйт. Кандай сонун абал! Эң акыркысы, мейли отурган абалда, мейли унаада бара жатасыз, мейли учакта, мейли жөө баратасыз, мейли базарда, мейли мазарда болсун, мейли уктаган атасыз, мейли туруп келатасыз, айтор адал нерселердин бүт баардык жеринде таза эле болсоңуз, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салават эле айтсаңыз, Аллахтын мээримине чөмүлөсүз, периштелердин дубасына арзыйсыз. Угуп туруң, астагфирулlah. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. Аллах өз аятында: Аллах өз мээримин төгөт, периштелер дуба кылат. Кимге? Пайгамбарга. Субханалла, пайгамбарга дуба кылат. Андыктан силер дагы Аллахтын мээримине жана периштелердин дубасына арзыгыңар келсе, эй ыймандуулар, силер да Мухаммад пайгамбарга салават айтып, салам жолдогула деди. Субханалла. Ушундай мээрим кечиримден Аллах насип этип, дайым бизди периштелердин дубасына арзый турган момун мусулмандардын катарына кошсун. Аяттарга садакаллахул азим, хадиске садака расулухул карим. Амин. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا ارحم الراحمين. الله اكبر. السلام عليكم.